Ассалому алейкум, туугандар, ассалому алейкум, кыргызстандыктар! Мына, Ош шаарында туризмди өнүктүрүү көргөзмөсү болуп жатат экен. Туризм күнүнө байланыштуу ушул Кыргызстандын баардык ушул облустарынан ушул туризмди даңазалоо боюнча, туризмди ушул кеңейтүү, туризмдин ушул потенциалын ачуу боюнча баардык ушул ишкерлер келишиптир. Алейкум ассалам, келиңиз. Саламатсыздарбы, жакшысыздарбы? Азыр, азыр. Мына, Каракол шаарынан келишиптир, мынанда Түрк Манас университетинен келишиптир. Алейкум ассалам, кош келиңиздер Кыргызстанга, Ош шаарына. Мына, Памир Алай. Сиз менен сүйлөшүп кетсек болот, кандай? Мына, Памир Алай көргөзмөсү экен бул жерде. Могу жерде болсо Кыргыз Групп дейт. Кыргыз Групп кыргыз үйлөрдү алып келип, боз үйлөрдү алып келип тигишиптир. Мына жерде Баткен облусунун, мына, Баткен облусу өзүнүн өрүктөрүн алып келиптир. Ак турпак күрүч, күрүчтүн девзире, ак турпак, лазер деген күрүчтөрүн алып келишиптир. Мына болсо баягы жүлүү килемдери, жүн килемдер. Мына, жайнамаздары бар экен. Всемирный день туризма, ошого багышталган ошол иш чара экен. Мына, бул жерде ушундай иш чара өтүп атыптыр. Азыр ошо кечке маал калган иш чаралар кечке маал болот окшойт. Азыр ушундай даяргерлик экен да. Мына, Destination Ош дейт. Мына, оштуктардын көргөзмөсү экен. Мына, бисмилла, ассаламу алейкум. Мына, кыргыздын өзүнүн укура. Бул кайсы организациянын боз үйү? Это дестинация Аша, то есть юрта дестинация Аша, а мы именно представляем компанию Ош Travel. Ош Мы Travel. Представляем туры по югу Кыргызстана и Узбекистану, также транспорт по всему Кыргызстану и Узбекистану. И можем отправить в Россию на лечение. В санаторий. Спасибо. Санаторий. Рахмат. Кыргызстанда сатылат. Мына, визиткадан алып, кышында лыжа тепкиңиз. Болду. Мына, кышындасы лыжа тепкени, чыйырчыктын. Боз үйлөрдө кымыз ичиңиз, кышында лыжа тебиңиз. Кышында лыжа теп, жайындасы кымыз ичет экенбиз. Этноцентр Жоро дейт. Кыргызда өзү көрсөтө турган өнөрүбүз аябай көп, бирок биз өзүбүз мындай бир по виду өзүбүздүн баягындай бир тартынчактыгыбызданбы же дагы бир эмеденби, дайыма ушинтип эме болуп келебиз да, тартынып, мындай жакшы көрсөтө албайбыз да. Мына, Жалал Абад экен, Жалал Абад. Укмуш боз үй аябай сонун экен, чырайлуу. Саламатсыздарбы! Кайсы организация экен бул? По-русски, пожалуйста. Какая организация это? Туристическая? Туризм, да. Ага. Туризм. Да, туризм. Индия. Да. Ай, молодецтер. Мына Индияга дагы туризм кылса болот экен. Мына Индияны көргөзмөсү экен бул жерде. Мына биздин Алайга кош келиңиздер дейт. Welcome Алай. Бул каяктыкы, эже? Алай кетти. Мыналар Алайдыкы. Алайдыкы. Ана мына Жалал Абад, мына Өзгөн. Сатып атабыз просто азыр биз. Болду. Регионал бренд, региональный бренд Ысык-Көл дейт. Теңир тоо азыктары, Талас продукт, Ош, Жалал Абад, Баткен продукт. Мына Кыргызстанда бар жок бар, өзүбүздө бар жокту өндүрүп өзүбүз жесек болот. А биз болсо башка бир мамлекеттерге көз каранды болуп алганбыз да, өзүбүзчө эле өзүбүздү кыйнап эле. Эмне кереги бар, бар жок. Эй, туугандар, мына жеген ичкендин баардыгы жерден чыгат. Мына жерден, мына жер эне. Ушуну жакшы иштетсек эле бар жок болот. Бал да болот, чай да, нан да, кийим да болот. Баардыгы өзүбүздүн колубузда. Биз болсо башка бирөөлөргө жалдырап эле басып жүрөбүз да. Башка бирөөлөрдүн бир эмелерин жасап. Мына көрүңүзчү, кандай жолуктар. Мындай жолуктарды башка мамлекеттерден жолуктура албайсың. Караңыз, кандай шедеврлар. А? Шедевры наши. Вот, фоткайте, отправьте куда-нибудь. Пусть Машалла. наши шедевры хоть кто-то посмотрит. Мына. Мына. Мун шырылып жасалат, кол менен тигилет баардык. Көрдүңүздөр, кандай менен. А мына болсо Кыргызстандын өзүнүн ошол салаптары. А бул жерге биздин Элдар инибиз конокко келип тур Ошко. Ассалому алейкум, Элдар. Ассалому алейкум. Кандайсыңар? Жакшы, Элдар. Көргөзмө кандай өтүп атат? Сонун өттү. Жакшы. Төңдөп калды. Азыр Шанхай деген мейманканага форумга кетип атышат. Катышып ошол барасыздар, э? Жакшы. Мына бир сыйра көрсөтүп чыктым, туугандар, мына чоң кылып обзор кылып көрсөтөйүн мына. Ушундай болуп көргөзмө өттү бүгүн. 26 сентябрь 2021 жыл. Сак саламат болуңуздар баарыңыз.